Assalamu alaikum футбол сүйүүчүлөрү. Суперлиганын 14-туру аяктады. Анын жыйынтыгында Мурас 1-орунда, Стилекс 2-орунда келатат. Ал эми бомбардирлер таблицасында Азамат Исабековду кубалап келаткан Максат Алимов 16 гол менен 2-орунга көтөрүлдү. Эмесе кийинки мүнөттөрдө Максат Алимовдун 14 тур аралыгындагы киргизген бардык 16 голу. Достор, лайк басканды унутпагыла. Канчалык лайк көбүрөөк болсо YouTube рекомендацияда алдыңкы орунга чыгарат жана көбүрөөк киши көрөт. Көбүрөөк киши көрсө, көбүрөөк кызыгуу пайда болот. Ошентип футзалдын өнүгүшүнө сиз салым кошо аласыз. Азыр Максат Алимов ал гол киргизе элек азырынча мына азыр киргизди. Быйылкы турнирдеги алгачкы голу. Алимов жоло гол. Өтө кубаттуу сокку деп Ахматалиев. Абдужалилов Максат Алимов дарбалаш менен 1-1. Анын соккусу гол. Кандай көрүнөт. Чеберчилик менен аткарылган сокку. Кайрат Кубанычев Максат Алимовго дагы бир гол. Кайрат менен Максаттын аракети өтө жакшы ишке ашырат. Максатка калтырды жана гол. Эмил Канетов менен Максат Алимовдун дуэти такыр упай жоготпой бара жаткан жалгыз командалуу Максат Алимов азыр гол жаратты алыскы 9-дукка 7 гол айырма менен катталган Стилекстин курамында азыр 8-гол. Максат Алимов ишке ашырды кайрадан менин оюмча алар Мурас менен бул соккуда кийин гол. Максат Алимов өзүнүн сөзүн айтты бүгүнкү күндө. Эсеп 4-4. Манас Абдырасулов Максат Алимовго Алимов мына эми гана өз максатына жетип турат кубаттуу сокку менен 10 голу менен. Көзөмөлгө алды Максат Алимов жана 10-голду армандаган соперника, лежачего вратаря. Гол! Все-таки забивает Максат Алимов. Молодец! Еще один гол. Успевает все-таки забить за 12 секунд до конца матча. Алимов өзү гол! Максат Алимовго жакшы пасты калтырды. Алимов гол! Эсеп 2-1 деп Максат Алимов гол жасады. Максат Алимов козоткан пас кабыл алды, сокку гана керек бар гол! Эсеп 5-3. Анда гана чеберчилик менен эки оюнчунун бир топко чайпады жана чемпиондо Максат Алимов